Ассалам алейкум, достор, туугандар, коллегалар, кандайсыңар? Менин атым Искендер болот. Бишкек шаарында Яндекс Таксиде иштейм, Комфорт плюс бизнес тарифинде. Апапакай болгон Kia K7 менен сүрөтүн коюп коем. Бүгүн 28-май 2025-жыл, күнгө среда, саат 10 болду. Жумушка чыктык. Кудай буюрса, машинаны жууп, тазалап, чекчейтип алып, жумушка чыктык. Экрандан алыстабай турсаңыздар, бүгүн кандай заработок болот экен, кандай эмне болот экен, астыда көрсөтөм. Так, достор, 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 жакшы жаңылык. Лайн деген таксопаркты ар дайым сунуштап келем. Ошол Лайн деген таксопаркта машина ойнотулуп атат, машина ойнотулуп атат деп какшап келем. Ошол күн келди. 2-июнь 2025-жыл, күнгө понедельник болуп калат экен. Кечки саат 5те Сары Өзөн деген банкетный залда болот, Гүзел Гранд Холлдун бет маңдайында, Гагарина 81 адреси. Ошол жака келсеңиздер, ошол жерде главный приз Hyundai Getz ойнотулат. Андан тышкары же болбосо акчалай сыйлыктар ойнотулат, же болбосо бир 100 000дей акча ойнотулат, же болбосо беректер ойнотулат. Ошон үчүн 2-июнь күнү саат кечки 5те Гүзел Гранд Холлдун бет маңдайында Сары Өзөн деген банкетный залга келиңиздер. Таксопаркта иштегендер дагы жана иштебегендер дагы келип, тамак ичип, көңүл ачып, Лайн деген таксопарк кандай парк экен, ичинен көрүп билип кетсеңиздер болот. Мисалы үчүн, кээ бир коллегаларга бир кандайдыр бир себептер менен өзүнүн паркы жакпай жаткан болсо, анда ошол күнү келсеңиздер, Лайн деген таксопарк кандай экен, ичинен көрүп, таанышып, балдар менен, коллегалар менен таанышып и ошол күнү регистрацияда болсоңуздар болот. Ошон үчүн сиздерди 2-июнда кечки саат 5те Сары Өзөн деген банкетный залга чакырам. Ошол жактан күтөм, достор. Ассалам алейкум. Так, достор, биринчи заказ 404 сом, 8 километр, 33 мүнөт 36 секунд дегенди алып келдим ЦУМга. Кызыл Аскерден Ош базар тарап аябай пробка. Ошо Ош базардан, Молодая Гвардиядан өткүчөктө эле 25 мүнөт өтүп кетти да. Аркы Кызыл Аскерден, Ош базардан өтүп, Молодая Гвардиядан өткүчөктө 25 мүнөт өтүп кетти. Ал жака барбай деле койсоңор болот. Так, немеде турам, Шопокуловдо. Аркада гаишниктер кубалап атат машиналардычы. Ошон үчүн парковка бош экен, мындайынан эле туруп алдым. Азыр кетем да, заказ берсе эле. Так, дагы бир заказ берип атат. Панфилова 241ден Гагарина 256 дейт. Рабочий городоктун ары жагы. Ооба, Рабочий городокко барат экенбиз. Баха Гагарина барат экенбиз да, жок. Жок, Баха Гагарина барат экенбиз, даже Тимура Фрунзе жактарга барат экенбиз. Кеттик. Немен төртүнчү горбольницанын астына барат экенбиз. Так, достор, экинчи заказ 293 сом болду, 21 мүнөт, 8 километр. Так, бизнестен болчу, 300 сом берди. Следующий заказды берди: Осмонова деген көчөдөн Шота Руставели 42ге. Так, 4, 4, 11 километр, 11 мүнөт жүрөт экенбиз. 4 километрди 11 мүнөт жүрөт экенбиз. Кеттик. Осмонова деген көчө менен кетип баратам. Могул забордун ар жагында Академия искусства деген немеде, художественный академия дейт, Академия искусства дейт, короче, ошол жакта. Достор, 11 минута, 382 сом, плюс 170 менен берген Комфорт плюс. Спасибо за поездку. Так, кеттик. Заказ будет оплачен наличными. Заказ күтөбүз. Что вы не оставили в автомобиле свои Шота Руставели, тетиги могул домдун жаны Сухомлинова деген көчө, аркада Айни. Шота Руставелиде турабыз. Так, коэффициент 210го чейин күйүп атат, каякта күйүп атканы белгисиз. Так, клиентский предложенияга кирип көрсөтөйүнбү? Бир көрсөтүп коеюн, клиентский предложенияга кирип эмне болуп атканын. Так, коэффициент деле жок экен биз турган жакта. 10 сом, 10 сом эле күйүп атыптыр да. Кеттик. Так, следующий заказ берип атат ГУМга, комфорт плюс менен. Кеттик. Жөн тура бербей. Так, 66 дейт. Остановка турбайбы? Так, Политехтин остановкасынан экен. Кеттик. Так, Политехке келдик. Остановкасы эмес, Политехтин өзү эле экен. Оплата картой дейт. 5 километр, 900 метр, 23 мүнөт көрсөтүп атат. Политех. Кеттик. Так, достор, алып келдим. 319 сом чыкты. 29 мүнөт болуп кетти 6 километрде. Так, ГУМ. ГУМга алып келдим, ар жагы ЦУМ. Эмнеге 29 мүнөт болуп кетти десеңер, елки, 5 мүнөт поезд өтүп, 5 мүнөт өтүп кетти. Анан Московский Шопоководо дагы пробка болуп калыптыр. Московский тарабы Шопоковану өткөзбөй, ошондой болуп калыптыр да. Ошон үчүн ушундай болуп калды. Так, 210го чейин коэффициент күйүп атат. Дальше иштейбиз, иштей алабыз. Так, промежуточный адрес, промежуточный итог. Төрт заказ, 1132 сом болду. Кеттик дальше. Так, ушул жерден заказ берип атат, Новотель дейт. А жок, ЦУМдон экен. Новотельге барат экенбиз. Плюс 60 менен берип атат. Кеттик. Жана жерде эле турам. Так, Новотельге да келдик. 15 мүнөт. 263 сом болду эле. 300 сом берди. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен наличными. Пожалуйста. Так, турабыз. Заказ жок пока. Для улучшения качества обслуживания. Ушул жерде эле тура турабыз го. В приложении. Мына, Новотельге келип калдым. Новотель. Погода сонун бүгүн. 21 градус эле болуп атат. Ысык эмес, суук эмес. Так, заказ берип атат. Сагынбай, Манасчы Сагынбай 264 дейт, Көк Жар микрорайон дейт. Так. Московский Ометалиевага жетпей экен да. Кеттик. Так, 27 Жомарт Баканбаева 115 дейт. 3 километр болуп кетти го. Айни 97ге. Комфорт плюстан. 2,7 берип туруп, 3 километр кандай 3 километр көрсөтүп жүрдү? Заказ алдык, иштеп жүрөбүз. Саат канча болгон? 11ден 7 мүнөт өттүр. Иштеп жүрөбүз. Кеттик, муну дагы алып барып таштайлы. Так, промежуточный результат көрсөтөйүн. 21 заказ кылдым, 5106 сом. Бул Яндекстин комиссиясынан тышкары. Так, достор, жанагыдан кийин дагы бир заказ аткардым. Жанагы Баканбаева 115 дегендин акчасы канча чыкты? Так, 316 сом чыкты, примерно 350, 360 сомдой акча беришти да. Андан кийин Псковская, аме, Псковская дебедим. Поваринская 2/1, Гагарина, Гагарин, этот, Поваринский дегенден заказ алдым. Нижний Жалга эле алып келип таштадым. 188 сом болду, 200 сом берди. Подписчиктердин биринчи жолу машинага бирөө отуруп, «Байке, сизди тааныйм, сиз видео тартасыз» деп ошентет. Анысы кандай? Биринчи подписчиктерден биринчиси отуруп атат да. Так, следующий заказ алдым, но так, эмнеден алдым? Бакаева 147ден алдым. Тиги Тыналиева пробка болуп кетиптир. Могу заправканын жанына чыга турган жолдо. Билгендер билет, билбегендер билбейт. Билгендер точно билет. Бул эмне жол экенинчи. Ошол жака келип атам. Астан встречка чыгып калды, кандай кылабыз эми? Так, достор, ким билбесе, мисалы үчүн, Тыналиевада Жал, микрорайон Жалда, мына Тыналиевадан өйдө жактанчы, Верхний Жалдан түшүп келатканда, Верхний Жалдан түшүп келатканда Тыналиева монтип пробка болуп кала турган болсо, кыпкызыл болупчу, могул повороттон оңго бурсаңар, могу заправканын жанынан чыгасыңар, Газпромдун. И тигиндей эле Акунбаева пробка болуп атканда ушундайынан салсаңар, Тыналиевага чыгып кетесиңер. Бул жерде мындайынан Бакаевага да чыгып кетсе болот, могу Чапаевачы, мурунку Чапаевага. Ошол жактан заказ алып, мына кетип баратам. Ошон үчүн билбегендер үчүн, билбегендер билип алгыла, менден бир кеңеш деп коелу. Кеттик. Мына клиентке да келдик, на месте бастык. Оплата картой дейт, Discovery Hotel дейт, неме, Горькийдеги. Так, 3 километр 600 метр, 9 мүнөт көрсөтүп атат. Негизи Горький менен эле урабыз да. Discovery деген Горькийде да, бул могу кайсы, Оренбургский деп капталын көрсөтүп атат да. Так, Горькийде да, проспект Мира менен эле түп түз Горькийге чейин урабыз азыр. Так, достор, саат 12:00 болду, 00:00, телефондо 00:02 экен. Короче, бүгүнкү күндө 25 заказ 5952 менен жабылды. Мына бүгүнкү күндүкү жалаң. Эртең менен мына 10:45те биринчи заказды алдымбы или завершать эттимби? Так, жок, 10:45те алыптырмын, 11ден 20 мүнөт өткөндө жаптырмын. 10:45те биринчи заказымды алган экенмин. Так, кеттик. Коэффициент күйүп атат. Так, мына Исанова 117ден Тыныстанова 315 дейт, Ленинградский жак экен. Кеттик, ала берели. Так, остановкадан, эми остановка эмес, Киевскийден эле берип атыптыр. Саякбай Каралаева 64 дейт. Так, 64, 11-микрорайон экен да, жок, алтынчы микрорайон экен. Кеттик. Саат 12ден 47 мүнөт өттү. Так, мына Киевский, Советскийде турам. Могул жерге заказ бериптир да негизичи. Так, Комфорт плюс менен экен, 7 километр 300 метр, 15 мүнөт дейт. Кечкисин 15 мүнөт, күндүз 1 саат. Ушул убакытчы, ушул расстояниячы канчалык айырмасы бар? Так, достор, бүгүн эртеси күн болуп калды. Кечээ күнү жакшы деле видео тарта алган жокмун, башым ооруп, анан видеонун да аягын жазбай калыптырмын. Үйгө келгенде бир аз эле видео тартыптырмын. Ошондой болсо дагы видеону чыгарып берейин деп ушинтип атам. 2 күндүкүн чогулта турган болсом, 2 күндүкү узак болуп кетчү, узун болуп кетчүдөй болуп атат. Ошон үчүн азыр көрсөтөм кечээ күнү канча иштегенин. Так, достор, мына кечээ күнү 12ге чейин 25 заказ кылыптырмын 5952 сомго. Мына баардыгы. Мына биринчи заказымды мынакей 10дон 45 мүнөт өткөндө, мына биринчи заказымды 10дон 45 мүнөт өткөндө алгам. 12ге чейин 25 заказ кылыптырмын. Так, 12ден кийин алты заказ кылыптырмын, ошону менен 31 заказ болуптур. Мынакей, кээ бирлери айтып атат, неме эле, комиссиясын учитывать этпейсиң депчи. Могул үстүндө 1129 деген бул Яндекстин жана партнердун комиссиясынан кийин. Мынакей, комиссия сервиса 237 сом жана комиссия партнера почти 28 сом деп турат да. Мына ишенбегендер 650гө. 745ти кошуп көрсөңөр, 1300 бир нече сом болот. И ошонун комиссиясын снимать эткенде 1129 болот да. То есть могул үстүңкү көрсөтүп аткандар, мына, 5952 деген Яндекстин жана партнердун комиссиясынан тышкары да. Мынакей, кечээ Яндекске комиссия бердим, 1250 сом бердим да, партнерго 147 сом бердим, көрдүңүздөрбү? Ушундай. Так, видеонун аягына жазып коеюн, мындан дагы канча расход болду, так, обед кылдым, ошого окшогон нерселерди.